Чакыруучу сайгүлүк акындар уктап жаткан жеринен колуна комуз карматсаң, дароо уктап кете турган дасыккан мыкты акындарыбыздын бири, жигиттин гүлү Жылдызбек Төрөканов чакырып коелу. Жылдызбек менен тартышып көрөм деп аткан бул Султан Малдыбаев, 22де жашы бар, 20 жылда башы бар. Бул дагы эң кичүүлөрүбүздүн катары толуктайт. Рахмат. Бүгүн аталардын тоюнда эшиктин аба ырайы өзгөрдү. Күркүрөгөн күн дагы силердин күйүтүңөрдү сезгенби? Же апаларымдын азабы жаныңарга жеткенби? Антсе да бүгүн арнайбыз силер үчүн асыл асыл кептерди. Маанайын аталарыңдын бүгүн жаркыда турчу кескенди. Аманбы, кыргыз улуу журт, ардактап тоскон жарчысын? Аталардын тоюнда биздей акындарың таңшысын. Керемет айтыш жасасак, муке, келген эл берет алкышын. Өнөгүм менен Нурсултан, сен улуулардын артысың да, азыркылардын алпысың. Намысты колдон алдырбас, сен нарындан чыккан жарчысың. Буулуккандан өшөрлөп, сен да булуттан түшкөн тамчысың. Кара тер баскан соорусуң, сен кашаңдарга камчысың. Келечекте буйруса, сен Токтогул менен барбысың? Периштедей иниме бүгүн пейилим көлдөй чалкысын. Анан бул мактоо сөзгө семирбей, каймагым кептин калпысын. Алакан турсун чабылып, эл дагы калды сагынып бүгүнкү эки акындын айтышын. Бир үйдүн жалгыз баласы, бул да бойдок жүрөт, карачы. Оюн салып күнү түн бул ойлоп жүрөт, карачы. Күч кубат бардан үйлөн деп, мунун күнүгө какшайт мамасы. Азыркыга чейин кириң жууп жүрөт апакең, колунан түшпөй чарасы. Тигил айылдагы жашаган мукең ата энеңдин аячы. Сага да зар болгон бирөө бар чыгар, могул зал жакты деле карачы. Мында келишкен сулуу кыздар көп, келинчек болуп жарачу. Нуке, сөздөрүм таасир эттиби? Карасам, такыр жок мунун санаасы. Ойлонгучаң узундар 30га чыгат чамасы. Үйлөнбөйт деп бул бала, үзүлбөсүн үмүтүң. Кыйналдым, байке, мен деле кыз издей берип күнү түн. Баткен, оштук сулуулар басып берем дейт күрүчүн. Талас жактан алсам деп, мен ойлонуп калдым бул үчүн. Тамагы жалаң камырдан, таба албай кымбатчылыкта, мен там таңдап жүрсөм ун үчүн. Көл жака барсам, бурулуп көрсөтөт алтын күмүшүн. Бишкектиктер карабайт бала билдирген менен сүйүүсүн. Окшоштуруп апама, мен Нарынга бурсам жүрүшүм. Атама жакпайт кашайып, мен арманым айтам ким үчүн. Айланып калды башымда, аларын билбей кимисин. Басып кетчи, байке бай, бойдок жандын күйүтүн. Сиңдиси барбы жеңемдин да, сизде эле калды үмүтүм. Аманбы, кыргыз агайын, ардактап күткөн акынын? Кышка келген мен үчүн ар бир кыргыз той жакыным. Жылдызбек байкем, асылым, айтышка каккан казыгын, өзгөчө мыкты талантсың да, өнөрдөн тапкан азыгын. Чыканактай кезиңде чыйылдап тааныш наз үнүң, байкелер айтат жеген деп бул балапан кезде такымын. Бере бер, балам, десеңер, берейин мунун катыгын, титиретпей агамды тиш салайын акырын. Чычалап кетип чыккан соң да чынчылап ийбе жашыруун. Агайын, мени сүрөп ал, атымдарыңдын жашымын. Арыстан болгон кезегиң айтканда сөздүн ачыгын, күчүк бала мен болуп күч кубат алып ташыдым. Анан макташпайлы манаптар мактагандай катынын. Анткенимдин себеби баракелдиң өлтүргөн да кыргыздын далай баатырын. Бул жашооң экен бир келген, буюкпас жанды ким көргөн? 6 жыл мурун илгери айтышың түштүң эсиме да чаң чыккан кызыл тилдерден. Кубаттап, колдоп, досум деп бул Кубат байкеме гүл берген. Гүлүңүз болуп себепчи, жыл өтпөй кукем үйлөнгөн. Берешен Жылдыз байкем эмнеге бүгүн белеги жоктой кур келген? Жүрөккө жакын табылар, жүзүбүзгө нур берген баягы Кубат байкемдей гана багымдың ашы бул жерде. Азыр такшалып калган кезегим, баягы чыйылдаган үнүм жок. Күчүк баламын деп турат, сага көрсөтө турчу сүрүм жок. Бүгүн сага бере турчу гүлүм жок. Сенин үйлөнө турчу түрүң жок. Багын ачкан Кубаттын нуке баягы гүлдөр бүгүн жок. Анан жыйынга айттың арысты, бул Жылдызбек сага карыспы? Мен досум деп берген Кубатка аткарып достук парызды. Сактадан берген ал гүлүм сүйүүнүн отун тамызды. Эйде. Алар бир күлөө болуп аталып, Кубат менен Аяшым бирин бири табышты. Анан белеги жок келдиң деп сен ойготпочу намысты. Кайрага келин балага качан гүлүм берчи эле, ичине карасаң болоң алысты. Жакшы кыз таап бергин деп мага жаш балдар канча жабышты. Жаткырбай үйдө тынчыраак булар жанымды койбой чалышты. Багымды ачып бергин деп таза эле бакшы кылып алышты. Тамагы жалаң камыр деп тиги таластык кыздан качасың. Күнүгө күрүч басат деп ош баткен жакка шашасың. Сен кыдырдың жети дубанды, кыздардын издеп тазасын. Бирок тандаган таска жолугат, бул татыктуу сүйүп жашасын. Сенин да колуктуң жүрөт бир жерде, мунун колуна берер жазасын. Анан апаңа окшош кыз алсаң, буйрусаң атаңдын ордун басасың. Сизде эле калдым үмүт деп, бул мен жакты карайт элеңдей. Мен жеңеңдин жайын айтайын, мына бул жергелүүң элге чеберлей. Эй, бале. Жеңекең сыртынан көрсөң жеңекең, ал көрүнбөйт менди жегендей. Үйдөн кастрюль менен тап берсе, мен качымыш болот теңелбей. Туураман келип чымчыса, тура берем кебелбей. Уруштун сөзүн баштаса, мен укмаксам болом кереңдей. Жарым саат айтышып жаакташа бербей мен элдей. Анан бул байкабай биздин турмушту кайра балдызын берчи дегендей. Мен баяным айтып жатырмын, баш кошом десең макулмун, бирок балдызым деле жегендей. Малың көп турбайбы, айланайын байкушум. Айтууга сенин карасам, акындар үчүн барбысың. Көрүнбөй качат экенсиң жеңем көтөргөн кезде камчысын. Аялын көргөзгөндөрдүн байкең айттың окшойт жартысын. Каңкылдадың деп сахнада канышаң айтыш бүткөндөн эми кастрюль менен жанчысын. Үйүңө барган кезиңден үбөлүк менен жанчысын. Айтышка келсең чокчоңдоп, айдап алмай жайың бар мына акындардын жалпысын. Желиңди күндө чыгарган мен жеңемең айтам алкышын. Жеке сен байрак болсоң желекмин, сен калбыр болсоң элекмин. Көргөзөт жеңең үйдө деп көбүн бир айттың себептин. Мен кастрюль менен жегенче койбой биче демекмин. Алдамак мына көрө мен арбынын берип белектин. Бал жеңеңдей деп балдызың, сөзүн айттың го сенектин. Балдызың болсо жеңемдей, башынан сырын алдырган мен байкебай сендей эмесмин. Кыдырып түркүн жерге бар, бул Кыргызда гана терме бар. Баш айлантып суу бүрккөн бул бакшылык ар бир элде бар. Бирок бакшыда бар нерселер, байкасам байке сенде бар. Башкачаң айтып тубасын, бул баарына жаят кулачын. Вообще болбой калганда тиги вангадай көздү жумасын. Акча таптаң эл көрүп жикең айтыштың эмне кыласың? Бирок буза көрбө жалданып булбулдардын уясын, кургата көрбө кашайып калемдин кара сыясын. Вангадан жардам сурабай бул бала Алладан жардам сурасын. Пайда кылдың Нурсултан, кесек сүйлөр агаңды сен майда кылдың Нурсултан. Булбул болом деп жүрсөм мени карга кылдың Нурсултан. Алтымышка кубулуп айла кылдың Нурсултан. Үйлөнүүнүн темасын билбем кайда бурдуң Нурсултан. Ак калпактуу кыргыздын акынымын деп жүрсөм мени ванга кылдың Нурсултан. Ага мен берем күбөлүк, жан эле сен айтып аткан өлүк. Үйлөнгөндө сенин да буйруса тартибиң оңдойт түбөлүк. Башыма келер болгон соң кичине байкап сүйлөп жүрөлүк. Анан жеңемең алкыш айтам деп мен ичимден башты чайкадым. Сен да үйлөнөсүң бат эле, ошондо чыгат маселе. Байкагын иним байкагын, сынтага бербең агаңа, мен деле келин балама буйруса далай элең алкыш айтам. Сен нуке күбүрөнүп сүйлөнбө, мен да күлө жетем күлгөнгө. Жубайлуу болгун эртерээк, сени да жеткирсин ошол күндөргө. Рахмат. Сен да эбиңди калма таба албай, жубайың эки билегин түргөндө. Бул үй бүлө деген чоң тема, нуке мен аны батыраак албайм сүйлөнгө. Түшүнөсүң турмушту суугуна тоңгондо, анан ысыгына күйгөндө. Кой тилди тартып сүйлөйүн, муну коркутуп алып жүрбөйүн, эптеп колукту таппай жүргөндө. Коркутасың жубайың, катыгын колго берсе деп, Аял алуу негизи бул опасныйраак нерсе деп. Байке, кыска бойлуу кыз алам, менин албагыдай желкелеп. Жаманбың эмне, жубайым, жанымда жүрсөң эркелеп. Жүзүмдү буруп ар кимге мен жүрө бергенче темселеп. Кудайга шүгүр дейличи, үбөлүк жесем мейличи, бирок үйлөнсөм болдуң эртелеп. Кандай айтыш болгонун жиге түшүндү мынан элде эле. Үмүткөр кылып үйүмдү мен үйлөнбөй коем мен неге? Аял алуу темасын коштум коңар бир термеме. Такыба сулуу кыз алам, буйруса такталган тили келмеге. Дүңгүрөтүп дүң кылып той берейинчи жергеме. Бак ачылсын быйыл деп батасын берер эрделе. Шексиз Кудай кудурет минтип шеригин кошот пендеге. Жанаштырган жуп кылып бул жашоонун өзү теңдеме. Байкең үч балагаң атасың, үйүңдө байке сен деле. Ак бата берсең агайын, буйруса келинчек мынан алайын да, жылдыздай күйүп чалайын да, агайын журтум мен деле. Ак бата берип турсаңар, агаларыма окшошуп таң ата болоюн мен деле. Кыйкырбай отурбай кебай, угулуп атат сөздөрүң. Байекең сонун кеп курап, бул чындык кепти бет курат. Акындар деген негизи бул акыйкатты чек кылат. Гүл болуп турган эжекем сенин эртерээк үйлөн деп турат. Мөкө жамгырдай болду кептериң, жанга дем болду төккөнүң. Эсиме салып койдуң го менин даң эбелектей кездерим. Өзүңдү карап олтуруп мен дагы өрт кезимди эстедим. Сен дагы бар болсоң иним көппөгүн, жок болсо такыр чөкпөгүн. Татыктуу сүрүк өмүрдү тарыхтын толтур беттерин. Тез жетилип өнөрдү сенин теректей болсун өскөнүң. Агасы менен иниси бир аз тамаша мазил курду да, эки акындын айтышына элибиз көңүл бурду да. Мен ырас жеңеңе алкыш айтайын, азыр эле өзүң айткандай менин үч уулгама тагылды да. Ата болуп атамдын мен дагы кадырын турам түшүнүп кабылдайм туурасынды да. Айланайын агайын, мен даң аткарып берсем деп жүрөм, деп турам бүгүн атама жазган ырды да. Урматына аталарымдын ушулур болсун белегим, жакшылап көңүл бургула. Аталардын бар күчүн дагы бир аянбай колдуң ургула. Өмүрдү берген себепчи, өрнөгүн берген кеңешчи, өлбөстүн суусун ичсем да, өзүңсүз эч ким эмесмин. Өзүм өзүм бата албай, өрттөнөт ичим шакардай. Өмүрдө калсаң жер таяп, өбөктөйт кимдер атамдай. Бары жок мага сөзүңдөй, даңкыңды сактайм өчүрбөй. Жашоодон эң чоң жеңишим жакшы адам болсоң өзүңдөй. Өзүм өзүм бата албай, өрттөнөт ичим шакардай. Өмүрдө калсам жер таяп, өбөктөйт кимдер атамдай. Өмүрдө калсам жер таяп, өбөктөйт кимдер атамдай.